Лекциянын темасы: Россия падышачылыгынын Кыргызстандагы колониялык саясаты. Алдыңкы лекцияларда Кыргызстан Россия империясына кандайча каратылгандыгы жөнүндө сөз кылганбыз. Россия империясына 1855, 1865-жылдары каратылган кыргыз уруулары Батыш Сибирь губернаторуна караштуу Семипалатинский областынын Ала Тоо округуна кирген. 1865-жылы Арал деңизинен Ысык Көлгө чейинки аралыкты камтыган Түркистан областы түзүлгөн. Бул областка генерал Черняев жетекчилик кылган. 1867-жылы Түркистан областы Түркистан генерал губернаторлугу болуп түзүлгөн. Бул областка адегенде Сыр Дарыя жана Жети Суу областтары караган. Кыргызстандын түндүгүндөгү Талас областы Сыр Дарыя областына, ал эми Кыргызстандын калган түндүк бөлүгү Жети Суу областына караган. Жети Суу областынын борбору Верный шаары болгон. Жети Суу областынын генерал Колпаковский жетектеген. Областтар уездерге, уездиктер болуштуктарга, ал эми болуштуктар айылдарга бөлүнгөн. Болуштуктарга 2000, 3000ден түтүн адам караган, айылдарга 100дөн 200гө чейинки түтүн караган. 1876-жылы Кокон хандыгы жоюлганда Фергана областы түзүлүп, бул областты генерал Скобелев жетектегендиги жөнүндө айтканбыз. 1886-жылы Түркистанды башкаруу жөнүндө жобо ишке киришкен. Түркистан генерал губернаторлугу Түркистан крайы деп аталган. Бул Түркистан крайына төрт область карап калган. Биринчиси, биз жогоруда белгилегендей, Сыр Дарыя областы, экинчиси Жети Суу облусу, үчүнчү Фергана областы жана Самарканд областы. Кыргызстандын жери төрт областка бөлүнүп калган. Жогоруда белгиленгендей, Талас жергеси Сыр Дарыя областына, Кыргызстандын түндүгүнүн көпчүлүк жерлери Жети Суу областына, Ферганага түштүк Кыргызстандын түштүгү, ал эми Самарканд областына азыркы Баткендин бир бөлүгү, тагыраак айтканда, Лейлек жергеси карап калган. Кыргызстандын эли Россиянын башкаруу тартибине ылайык 73 болуштукка бөлүнгөн. Болуштуктарды 3 жылдык мөөнөткө шайланган болуштар, ал эми айылдарды 3 жылдык мөөнөткө шайланган старосталар башкарган. Волостьтин жетекчилерин болуштар жетектеген, ал эми айылдарды старосталар, кыргыздар буларды старчындар деп койгон. Кыргызстанда башкаруу системасы негизинен жарым жартылай аскердик мүнөздө болгон. Генерал губернаторлукту орус офицерлери жетектеген, уездин башчылары дагы орус офицерлеринен болгон. Ал эми болуштуктар менен айылдарды негизинен кыргыз элинен чыккан, мурунтадан эле саясий бийликке аралашып жүргөн байлардан, манаптардан тандалып шайланган. Кыргыз элинен чыккан мыкты билермандар уезди башкарууга тикеден тике катыша алган эмес. Алар уездин начальниктеринин жардамчысы катарында гана кызмат өтөгөн. Мисалы, айтылуу Шабдан баатыр ушул Пишпек, адегенде Токмок, андан кийинки Пишпек уезди деп аталган уездин начальнигинин жардамчысы катары эсептелген. Ал эми Пржевальскийдеги уездин начальнигине Тилекмат уулу Чыныбай жардамчылык кылган. Ошентип. Россияга карагандан кийин Кыргызстанда Россия империясынын мыйзамдары менен башкаруу жүргүзүлгөн. Натыйжада кылымдардан бери келаткан феодалдык уруулук башкаруу тартибине акырындык менен чек коюлган. Айрым учурларда гана Кыргызстандын элинин мүдөөсүн чечүү үчүн, талаш тартыштарды чечүү үчүн 2 жылда бир болуучу жыйын, аны кыргыздар топ деп койгон, уездин башкаруучуларынын көзөмөлү аркылуу 2 жылда бир жолу Чүй жергесинде же Көл калаасында өтүп, кыргыздарга тиешелүү айрым талаш тартыш маселелер мурдатадан келаткан каада салтка, адатка ылайык чечилип келген. Тарыхый маалыматтар боюнча, мындай топторду Чүйдөн Шабдан баатыр, Көлдөн Чыныбай Тилекмат уулу жетектеп тургандыгы жөнүндө маалыматтар бар. Болуштар менен старшындар, биз жогоруда белгилегендей, негизинен 3 жылга падыша өкмөтүнө ак кызмат өтөөгө жарактуу деген адамдардын арасынан мурдагы манаптардын, байлардын, даткалардын, бийлердин арасынан тандалып, 3 жылга шайланган. Старшындар деле ошондой тартип менен шайланган. Кийинчерээк орус падыша өкмөтү өзүнө ылайыктуу адамдарды шайлоо өткөрбөстөн эле дайындап коюу укугуна дагы ээ болгон. Негизинен башкаруу орус администрациясынын, Россия империясынын кызыкчылыгы үчүн жүргүзүлгөн. Башкарууда жергиликтүү элдердин таламдары анчалык эске алынган эмес. Россия империясынын колониялык саясаты негизинен жер саясатынан ачык көрүнгөн. Россия мурунтадан эле Орто Азияны, анын ичинен Кыргызстанды басып алууда негизги максаты Россиянын борбордук бөлүгүнө батпай келаткан, нааразычылыгы күчөп аткан дыйкандарды чет жерлерге, жаңыдан өзүнө кошуп алган Орто Азияга, анын ичинен Кыргызстанга көчүрүү максатын көздөгөн. Буга чейин Орто Азияга келген, анын ичинен Кыргызстанга келген саякатчы окумуштуулар Пржевальский, Семенов Тянь-Шанский Орто Азияны, анын ичинен Кыргызстандын жерлерин изилдеп, кайсы жерлерге кандай дыйкандарды жайгаштырууга болот, бул жерлердин климаты кандай, кандай кен байлыктары бар, дыйканчылыкка ылайыктуу жерлерди аныктоо боюнча бир топ иштерди жүргүзүп кеткен. 1867-жылы Токмок менен Караколдо атайы келе турган дыйкандарды жайгаштыруу үчүн пункттар ачылып, иштей баштаган. 1868-жылдан баштап келгин дыйкандар Кыргызстандын жерине жогоруда белгиленген Токмоктогу жана Караколдогу жерге жайгаштыруу пункттарына келип, алардын жайгаштыруусу боюнча Сары Өзөн Чүйгө жана Ысык Көлдүн айланасына отурукташа баштаган. Тарыхый маалыматтар боюнча, 15 жылдын ичинде, тагыраак айтканда, 1868-1883-жылдардын аралыгында Сары Өзөн Чүй менен Көл кылаасында 2,5 миң түтүн орус дыйкандары көчүп келип, Сары Өзөн Чүй менен Ысык Көлдө 36 украин, орус кыштактары пайда болгон. Падыша өкмөтү бул жака орус, украин дыйкандарын көчүрүү менен өзүнүн бул жактагы таянычын, дыйкандардын, орус дыйкандарынын бай катмарын түзүүгө аракет кылган. Ушул максатта көчүп келген дыйкандардын ар бирине 30 десятинадан 1 десятина. 1,2 гектарга барабар 30 десятинадан жер бөлүп берген. Аларды 15 жылга салыктан бошоткон, 15 жылга аскердик кызматтан бошоткон. Жергиликтүү элден өзүнүн менчигин коргош үчүн жана жергиликтүү элге сес көрсөтүш үчүн көчүп келген орус дыйкандарына падыша өкмөтү колдоруна мынтык жана ок дары берген. Маалыматтар боюнча, Түркүстанга көчүп келген ар бир экинчи дыйкандын колунда мынтык, ок дарысы менен болгон. Мисалы, Сырдария областынын генерал губернатору Гродеков Түркүстандагы ар бир орус украин кыштагы Россия армиясынын бир батальонуна барабар аскердик күч деп бекеринен айткан эмес. 1901-жылы эле Түркүстандагы дыйкандарда 20 миңге жакын мылтык болгондугу архивдик маалыматтарда көрсөтүлгөн. 1890-жылдары келген дыйкандардын саны эки эсеге көбөйгөн. 1896-жылы эле Пржевальск жана Пишпек уездеринде дагы жаңы 26 орус украин кыштактары пайда болгон. Келген дыйкандар адатта Чүйдөгү жана Ысык Көлдөгү дыйканчылыкка эң ылайыктуу, кара топурактуу, сууга жакын жерлерге жайгаштырылган. Адегенде отурукташтыруучу башкармалыктын көрсөтмөсү боюнча, мисалы, Чүй жергеси үч линия боюнча өздөштүрүлүп, орус украин дыйкандары жайгаштырылган. Биринчиси, бул негизги азыркы трасса өткөн чөлкөм. Ушул жерде батыштан чыгышка карай адегенде почта бөлүмдөрү жайгаштырылган. Почта бөлүмдөрүнүн аралыгы болжол менен 20-25 километр. Мунун максаты бир саатта ушул ат менен бир почтадан экинчи почтага жеткидей аралыкта жайгаштырылган. Ошол почталардын айланасына кийин орус кыштактары өсүп чыккан. Почталардын аралыгы, мен жогоруда айткандай, болжол менен 20-25 километр болгон. Ошентип, мисалы, Пишпек уездин борбору болсо, андан чыгышты карай Кантта дагы бир орус кыштагы, ал эми батыш жагында Александровка, түндүк жагында Георгиевка, ал эми түштүк жагында Воронцовка сыяктуу ушундай аралыктары 25 чакырым аралыкта шахмат түрүндө Чүйдүн жергесине үч линия менен дыйкандардын кыштактары жайгаштырылган. 1891-жылы падыша өкмөтү талаа жобосу деген эрежени иштеп чыгып, бул жобо боюнча жергиликтүү элдердин жерге карата укугу чектелген. Анткени баардык жерлер Кыргызстандагы падыша өкмөтүнө, мамлекетке тиешелүү деп эсептелген. 19-кылымдын 90-жылдарында келген дыйкандар Кыргызстандын түштүгүнө көчүп келе баштаган. Жергиликтүү элдин нааразылыгынын өсүп кеткендигине байланыштуу 20-кылымдын башында, тагыраак айтканда, 1900- жана 1905-жылдары Түркүстанга орус дыйкандарын көчүрүү иши чектелген. Ушуга карабастан келген дыйкандар өз алдынча дагы Түркүстанга көчүп келе баштаган. Өз алдынча көчүп келген дыйкандардын саны 1902-жылы эле Пишпек уездинде 1,2 миң дыйкан чарбасына жеткен экен. 1905-7-жылдардагы биринчи буржуазиялык революция болуп өткөндө Россия империясы дыйкандардын Түркүстанга көчүшүнө кайрадан жол ачкан. 1906-жылы Түркүстанда 77 миң. дыйкан көчүп келген. Алардын 40 миңи Жети Сууга жайгаштырылган, 27 миңи Фергана областына жайгашкан. Аларга дагы эле жергиликтүү элдин эсебинен жерлер бөлүнүп берилген. Көчүп келүүнүн натыйжасында Кыргызстандын калкы 1913-жылы 864 миңге жеткен. 1865-жылга салыштырмалуу Кыргызстандын калкы 30%ке өскөн. Орус дыйкандары менен катар эле дунгандар, Чыгыш Түркүстандан уйгурлар көчүп келип, кыргыздардын жерлерине жайгашкан. 1916-жылы Түркүстандын калкынын 6 эле процентин түзгөн орус, украин дыйкандары дыйканчылыкка ылайыктуу жерлердин 60%ин ээлеп калган. Ал эми калктын 94%ин түзгөн жергиликтүү калкка айдоо аянттарынын 40%и гана туура келген. Падышачылыктын колониялык саясаты салык саясатында дагы ачык көрүнгөн. Салыктын түрлөрү жыл сайын өсүп отурган. Ар бир түтүн адегенде 2 сом 75 тыйындан акча төлөсө, кийинчерээк мунун төлөмү 15 сомго чейин көтөрүлүп кеткен. Ал кезде бул өтө чоң акча болгон. 1 сом 1 рубльге бир кой келип турган. Ошентип, Кыргызстан жергеси Россиянын колониялык объектисине айланып, колониялык эзүү күч алган. Калыстык үчүн белгилей кете турган нерсе, прогрессивдүү өзгөрүүлөр дагы болгон. Кыргызстандагы феодалдык башкаруу тартиби жоюлган, жер иштетүүгө жаңы технологиялар киргизилген, сугат жерлери кеңейтилген, каналдар курулган, жерлерди соко менен айдоо тартиби кирген, отурукташкан кыштактар пайда болгон. Кыргыз жеринде негизинен Токмок, Бишкек, Пржевальский өңдүү шаарлар пайда болгон. Эң жөнөкөй болсо дагы өнөр жайдын элементтери пайда болгон, нефть, көмүр кендерин изилдөө иши жакшырган, аз болсо дагы кенди казып алуу иши жолго коюлган. 1913-жылы Кыргызстанда 30дан ашык завод, фабрика тибиндеги ишканалар иштей баштаган. Бирок алардын өндүргөн продукциясы 5%тен дагы ашкан эмес. Буларда калктын 0,3%и гана иштеген. Ошентип, Кыргызстанда Россияга кошулуу менен акча, товар маселелери дагы акырындык менен жандана баштаган. Ишканаларда аз болсо дагы 30дан, 40тан адамдар иштеген. Жыйынтыктап айтканда, Россия падышачылыгы Кыргызстанда колониялык саясат жүргүзгөн. Колониялык саясат негизинен жер саясатында, салык саясатында ачык көрүнгөн. Ошону менен катар Кыргызстанда Россия империясынын жүргүзгөн саясатынын натыйжасында коомдук мамилелер жаңыча өнүгө баштаган.